Бишкекте ВЕФА соода борборунун жанында үрөй учурган жол кырсыгы катталды. Бүгүн 30 ноябрда таңкы саат 5:00 чамасында ВЕФА соода борборунун жанындагы Абдырахманов жана Көркей көчөлөрүнүн кесилишинде үрөй учурган жол кырсыгы катталды. Бул тууралуу видео интернет желесине тарады. Видеодо эки унаа кагышып, андан кийин анын бири бакты сүзгөнүн көрүүгө болот. Алдын ала маалыматка караганда жабыркагандар бар. Бул окуя боюнча милиция маалымат бере элек. Жана башка жаңылыктар түрмөгү видеого лайк басып, Манас ТВ каналга катталып, акыркы жаңылыктардан хабардар болуп Кара Балтада жол тескөөчүсүн унаа менен 60 метрдей сүйрөп кеткен айдоочу кармалды. Кара Балта шаарында жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын кызматкерин кызмат учурунда автоунаа менен сүзүп кеткен айдоочу кармалды. Бул тууралуу Турмуш басылмасынын аймактык кабарчысы билдирди. Маалым болгондой, окуя шаардын көчөлөрүнүн биринде, башкача айтканда кызмат өтөө учурунда болжол менен түнкү саат 3:30 чамасында болгон. Айдоочу кызматкердин токто деген талабына баш ийбей, милиционерди сүзүп 50-60 метр капотуна сүйрөп барып, андан соң окуя болгон жерден качып кеткен. Маалыматка караганда, жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын кызматкеринин баш мээси чайкалган жана денесинен жаракат алып ооруканада жатат. Изи суу электеп 1999-жылы туулган айдоочу мас абалында кармалган. Мына сырткары ал мурда айдоочулук күбөлүк да калган эмес. Булак турмуш кежи. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, чет жерде мыйзамдарды сактаңыз. Документтериңиздерди толуктаңыздар. Россияда каттоого туруу, регистрация, продление, Сахарова карточка, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, ННН, СНИЛС, ОМС, ДМС, башка тилге которуу, документтик иштерде кандай көйгөй жаралса жардам беребиз. Толук маалымат алуу үчүн +7 991 247 84 21. Сопровождение 78 Альфард Баткенде. Полный иностранный тыгып атат, короче. Жеге бардыгын алып барып. Малау, Абхазия, Армения машиналар кирди сайынка полный. Үйүңүздөргө бекитсеңиздер алып таап келип киргизет экен, короче. Мына адам шончо. Мына Армения, Абхазиялар рейд кирди. Бүт баары стоянка кирип атат. Бишкектен, Республиканский гайден, Тумонжудан келип, полный текшерип рейд болуп атат. Бүт Армения, Абхазия кирип атат. Отпечатка. Ушундай машиналарды штрафстоянкага киргиздим аке. Альфард оңурду унаалар, булар таможнядан мындай кирген деп. Чеш алып кетейик дейт. Ушул машиналарды аке. Армия номердеги машиналарды полный киргизди. 20 ашык машина. Баткенде рейд болуп атат ушундай. Келбелі қарапайым ел, қиналатканда мәйлеміз. Минус 20 ашық машина. Австралияда 16 жашка чейинкилерге соц тармактарга кирүүгө тыюу салынды. Австралияда жаңы мыйзамдарга ылайык 16 жашка чейинки балдарга социалдык тармактарды колдонууга тыюу салынат. Бул дүйнөдөгү эң катуу социалдык медиа көзөмөлүнүн бири болорун Bloomberg жазды. Бирок бул чечим олуттуу талаш-тартыштарды жаратты. Facebook менен Instagramга ээлик кылган Мета австралиялык бийликтердин чечимин айыптап, мыйзам жаштардын пикири эске алынбай, коомчулук менен жетиштүү кеңешилбестен жана бул тууралуу болгон маалыматтарды туура талдабастан шашылыш кабыл алынганын жөө келтирди. Башка социалдык аянтчалардын ээлери да тынчсыздануусун билдиришти. Маселен, X платформасынын мурдагы Twitter ээси Elon Musk да мыйзамды сынга алып, аны интернетке кирүүнү көзөмөлдөө аракети деп атады.
Ал мындай чара адамдардын эркин маалымат алуу укугун бузат деген пикирин билдирди. Австралиянын бийлиги бул мыйзам өспүрүмдөрдүн жаңы моонун психикалык саламаттыгына терс таасирин тийгизген социалдык медиадагы зыяндуу контенттин өсүп жаткан көлөмүнөн коргоо үчүн зарыл деп эсептейт. Байланыш министри Мишель Роуланд мыйзам ушул сыяктуу чараларды киргизүүнү каалаган өлкөлөр үчүн үлгү болорун айтты.